Tamam attım ya valla. Kandaysın ya. Sağmatsın aman dur. Bek dur. Eline sağmatsın. Tak salamatsın her baldar. Baldar bugün bizde. İkinci oktyabr salamatsın bunu rayım. Kırgız dil sabahı. Baldar bugün birinci sabahımız. İkinci sentyabr. Tekst menen işte. Tekstin adı birinci sentyabr bilim günü. Salamatsın Çıngız. Baldar, kitep, defterlerinizi kalem saptı dayardap bugün tekst menen işte bilim günü. Birinci sentyabr bilim günü. Jakşı Çıngız. Andemese baldar. Bugün bizdin sabahımızın maksatı bilim verücülük. Okucular sizler tekstte okuysunlar, sözlerde cazasınlar, gönlügü işteysinler, sorularga cevap beresinler, okuysunlar. Tarbiyatçılık maksatı okucular tekstin negizinde bilimdin bağlılığını düşünüyorsunlar. Bilim alganga tarbiyalanasın. Taza, sulu, sabattu cazuga maşıgasın. Bu bizim baldar maksatımız. Bugün baldar cumaga şarşembi gün. 2. sentyabr. Baldar, keçe bizde kaysı gün boldu? Kana baldar aktivdü işte biz. Barus aktivdü işte sorularga cevap veriyoruz. Birinci sentyabr emni de patalat kırgızca. Bilim günü bilim günü Turan Usul'dan. Azamatsınlar. Bugün biz baldar düşünüyoruz. Oylanıyoruz. Tapşırmalarda atkaraz. Tura sadat bilim günü iken. Oku baştalu günü tur aytasıñar baldar. Baldar men suroo berip jatkanda suroolorго жооп бергиле макулбу? Анда эмесе балдар текстти азыр биз окуйбуз. Текстин аты 1 сентябрь билим күнү. День знания. Балдар текстти кунт коюп тынч отурабыз, сүйлөшпөйт. Көңүлүбүздү коюп отурабыз. Себеби силер анан балдар суроолорго жооп бересиңер. Мен 1 сентябрды чыдамсыздык менен күтөм. Жайкы эс алуудан кийин классташтарымды абдан сагындым. 1 сентябрь күнү мектепте саат 8:00 билим майрамына бардык. Адегенде мектептин алдында майрамдык программа өттү. Биринчи коңгуроо кагылгандан кийин биз класстарга кирдик. Класстык саат өтүлдү. Андан кийин биз классташтар менен отуруп жайкы эс алуу жөнүндө кенен сүйлөштүк. Ар кимиси кызыктуу окуяларды айтып таң калтырышты. Классташтарымдын көңүлдүү эс алганына абдан кубандым.
Ошентип, эс алуу артта калды. Балдар, текстти жазбайбыз, текстти кун коюп угабыз. Андан кийин башка көнүгүүлөрдү жазабыз. Болуптурбу? Анда эмесе биз текстти окууну улантабыз. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү минди жыгат деген макал бекеринен айтылган эмес. На русский язык переводится эта пословица: знающий, значит, побеждает тысячи, а сильный побеждает одного. Элдин билим деңгээли өнүксө, коомдук аң-сезим жогорулап, жашоо жакшы болуп, маданият гүлдөп өсөт. Билимдүү болуш үчүн талыкпай окуп, көп эмгек кылуу керек. Адамдын ою, акылы, билими кагазга жазылып, китепке сакталып келет. Мугалим, врач, куруучу, инженер, агроном, адвокат жана башка кесиптерге окубай ээ болуу мүмкүн эмес. Билим алуу ийне менен кудук казгандай дегенди унутпайлы. Орусча бул макал балдар. Получить знания как бы раскапывать землю с иголкой деген. Сындай болуп которулат. Билим алуу ийне менен кудук казгандай дегенди унутпайлы. Анда эмесе балдар, текстти силер азыр уктуңар. Билим алуу ийне менен кудук казгандай деген как раскапывать колодец с иголкой деген сөз. Анда эмесе балдар, жаңы сөздөрдү жазабыз. Азыр жаңы сөздөрдү жазабыз, балдар. Ребята, значит, пишем слова. Анда эмесе биринчи сөз. Чыдамсыздык менен. С нетерпением. Экинчи сөз. Сагынуу, скучать. Сагынуу, скучать. Коңгуроо. Эки о. Коңгуроо. Созулма үндү. Звонок. Таң калуу. Удивляться. Балдар. Төрт сөздү жазабыз. Котормосу менен. Ребята, пишем слова с переводом. Чыдамсыздык менен, с нетерпением, сагынуу, скучать, коңгуроо, звонок, таң калуу, удивляться. Анда эмесе балдар, азыр биз эмне кылабыз? Иштей биз. Биринчи катарда сөздөр турат, э балдар? Билим, кана окуйбуз балдар. Билим, биринчи, коңгуроо, класстык, таң дейт. Экинчи катарда калуу, кагылды, саат, коңгуроо, окуя. Эми балдар, биринчи сөз. Кайсы сөз экен балдар? Биринчи сөз. Билим дейт, э? Билим. Эми билим деген сөз, ооба, орусча знание. Билим кайсы сөз менен туш келет? Кана бул жакта турат. Сөздөрдүн маанисине жараша дал келтиргиле. Значит, вы должны поставить слова, которые связывают. Есть окончание, то есть это словосочетание. Сөз айкашы, это словосочетание. Тура, Азамат. Билим күнү.
İkinci söz Tura Emir. Birinci Kongurov. Первый звонок. Азамат Birinci Kongurov. Üçüncü söz baldar. Kongurov emniye boldu. Kağıldı Barsbek Tura. Prazvinyel zvanok. Kongurov kağıldı. Tura azamatsınar baldar. Azamatsınar. Klastık emne. Tura. Klastık saat. Klastık saat. Klasnıy час. Tura. Sultan. Elina. Sadat. Bektur. Bek Sultan azamatsınar. Azamatsınar baldar. Artyom. Tura. Tan, tan. Kalu Azamat Artyom Emir. Tan kalu Barsbek. Udivlyatsya Orusça. Udivlyatsya ili udivitsya. Akırkı söz. Azamatsınar baldar. Seyit. Sadat. Bek Sultan Nurayım. Azamatsınar. Kızıktu okuya. Интересная история, да? Так, Азамат Сыңарбалдар. Бұл біз азыр бірінші тапсырманы атқардық текст бойынша сөздерді аяғын улап жаздық, сөз айқаш жаздық. Азамат Сыңар, әдемесе, әдден кейінгі тапсырмаңызға өтеміз, балдар. Азыр балдар, биз ыр окуйбуз. Ыр окуйбуз. Ырдын аты билим дейт. Билим кантип айтылат орусча? Билим. Знание тура билим. Анда эмесе балдар, ырды окуйбуз. Билим бизди жаркыратты күн болуп кубанабыз. Көп тіл біліп ой жорып. Түркін ұлыт арасынан жол салып, майрамдайбыз қолыбызға ту қонып. Білім бізге бүт дүйнені танытты. Айра білдік, ақ, қараны жарықты. Улам жаңы ачылышты жаратқан. Елестетем саяхатчы қайықты. Билими жок бирди жыгат эмеспи? Билимдүүлөр бийик турат баарынан. Биздин кылым 21-ди көтөргөн жаңы ачылыш болот бардык жагынан. Балдар, ыр силерге жактыбы? Ыр силерге жактыбы? Оба Элзара. Бул ыр эмне жөнүндө экен балдар? Анита. Bayel, bilim amal, bilim jönünde azamatsınar. Bulcakta emniye turat baldar, emniyenin sürödü tartılıp turat. Emniyenin sürödü tartılıp turat, bilim jönünde tura bayel. Kitep, kitep biz bilimde kaydan alat kemiz baldar. Kitepten, tura, kitep beretken bizge bilimde, kitepten azamatsınar. Adam ise kiinki tapşırmağa ötöbüz. Bilimdi biz kitep den alabız. Sözdör menen sülöm tüzgülödi. Надо составить предложение со словами иди. Бул жерде сүйлөм сөздөр сүйлөм түзүлгөн. Анда эмесе балдар окуйбуз кана биринчи сүйлөмдү. Бұл жерде біз күн деген сөзменен сөйлем түзген бізе Алтынбек. Бүгін күн ашық. Азаматсыңар қоторауыз переводим. Сегодня ясный день. Или солнечный день, я? Амаль тура. Екінші сөйлем кім оқыт? Екінші сөйлем. Біздің класта оқушы көп.
Азаматсың, Нурсултан Которовус. В нашем классе много учеников. Эмир, Ахтан, Дарина, Тура. Правильно? Үчүнчү сүйлөм. Дүкөндө түргүн азык-түлүктөр бар. В магазине много продуктов. Азык-түлүк. Это продукты. Так. Котордук, э? Кийинки сүйлөм. Дүйнө жүзүндө тынчтык болсун. Бул кандай сүйлөм, балдар? Ребята, это какое предложение? По цели высказывания. Кандай сүйлөм? Да, на русском будет. Пусть во всем мире будет что? Мир, да? Правильно. Тура. Бул балдар. Илептү сүйлөм. Бо белгине, тыныш белгине көрүп атасыңар го балдар, а? Илептү. Это предложение, ребята, какое? Восклицательное. Илептү сүйлөм. Илептү сүйлөм. Балдар, эсиңерге тутуп алгыла. Бул сүйлөмдөрдү балдар жазгыла дептериңерге. Илептү сүйлөм кыргызча. Орусча восклицательное предложение. Так, акыркы сүйлөм балдар жазабыз. Мектепте жаңы ачылыштар болду. Актан тура. В школе открылись новые события. Да? Так, азаматсыңар. Демек, балдар, биз дептерге 4 Эмес 5 сүйлөмө 1 2 3 4 5 сүйлөмдү балдар жазып коёт экенбиз. Туура Барсбек. Биз аны котордук. Мектепте жаңы ачылыштар болду дейт. Азаматсыңар балдар. Азаматсыңар. Андемесе балдар биз кийинки тапшырмага өтөт экенбиз. Мына сөздөр күн, көп, түркүн, дүйнө, жаңы ачылыш. Силер ушул сөздөр менен сүйлөм түзүңөр балдар. Түркүн деген сөз орусча кандай которулат? Түркүн. Түркүн. Разное ооба. Макалдарды окуйбуз балдар. Туура Нурсултан. Макалдар, пословицы. Андемесе биринчи макал. Билимди элден изде, алтынды жерден изде. Жалаң билим жөнүндө макалдарды окуйбуз, балдар. Билимди элден изде, алтынды жерден изде. Знание в народе, ищи золото в земле. Тура. Билимдүүнүн сөзү өткүр, мергенчинин көзү өткүр. Орусча, кто знает, он красноречивый, знающий, да? А охотник хорошо видит. Билимдү зор, билими жок кор дейт. Ким билимдүү болсо ал өзүн аябай жакшы сезет экен, э? Кто знающий всегда могуч дейт. Билими жок кор. Кто не знает, он всегда как? Себя плохо чувствует, да? Билим деңиз, акыл кайык. Слаб, да. Билим деңиз, акыл кайык. Знание – это океан, а ум – это лодка, корабль. Билимди сатып албайт, казып алат. Билимди сатып албайт, казып алат. Знание что делает? Не покупают, а надо трудиться, да? Учить. Мына ошондой макалдар. Балдар, бул макалдарды жаттаңа. Андемесе кийинки тапшырма. Бош чекиттин ордуна керектүү тамгаларды коюп жазабыз. Бош чекиттин ордуна. Азамат, Эмир, күн биринчи сөз. Экинчи сөз. Экинчи сөз. Билим, тура, билим. Азаматсыңар, үчүнчү сөз.
Üçüncü söz. Ündüğülür yok. Tut niyet glasnık. Cönünde azamatsın. Cönünde. Ce olsa canında. Ta giyinki söz. Giyinki söz baldar dörtüncü söz. Ana dörtüncü söz. Köngüldü bektur. Köngüldü azamatsınlar. Akırkı söz. Akırkı söz Basbek. Tuğra Bek Sultan. Körktü. Körktü. Azamatsınlar. Andemese baldar. 1 sentyabrdı. Kımbattu baldar. Okuçular jana ata-eneler. Sizlerdi jaңы окуу жылынын башталышы менен куттуктайбыз. Ушул ажайып күн 1 сентябрь баары биз үчүн. 1 класска эми эле баргандар, педагогтор жана ата-энелер үчүн билим күнү эле эмес, жаркын үмүттөрдүн майрамы, жаңы жашоонун башталышы болуп калсын деп. Демек бул эмне экен балдар? Буну эмне деп айтабыз биз? Кана ким айтат балдар? Мектеп администрациясы жазыптыр. Орусча актан айтты поздравление дейт. Туура кыргызчачы балдар кантип айтабыз поздравление? Кана ким айтат поздравление кыргызча аруке? Кана азаматсың Нурсултан, азаматсыңар куттуктоо дейт. Куттуктоо Дениза. Балдар силер үйдөн куттуктоо жазгыла. Болуптурбу үй тапшырма? Сүрөттөн эмнени көрүп жатабыз балдар? Сүрөттөн сүрөттү карап иштейбиз. Сүрөттү карап иштейбиз балдар. Биздин бүгүн темабыз билим жөнүндө болуп жатат. Орусча кантип айтабыз? Биринчи коңгуроо, туура. Бул кайсы класстын окуучусу деп ойлойсуңар балдар? 11 класс азаматсыңар. А бул кызчы? 1 класс. Ой азамат. Бул эмне? Бул эмненин сүрөтү тартып турат? Мектеп. Туура азаматсыңар. Булар кимдер балдар? Кимдер? Кимдер булар? Кимдер турушат? Окуучулар азаматсыңар, окуучулар. Кийинки сүрөт. Буну эмне деп айтабыз? Бул эмне сүрөттү? Окуучулар отурат, туура. Класс. Класс, Бул жерде кимдер отурат? Булар кимдер? Окуучулар азаматсыңар, кыздар жана балдар, азаматсыңар. Азаматсыңар. Балдар, анда суроого жооп беребиз. Эмне үчүн 1 сентябрь билим күнү деп аталат? Кана тез-тез балдар. Эмне үчүн 1 сентябрь билим күнү деп аталат? Себеби окуу башталат. Туура. Экинчи суроо. Силер 1 сентябрь күнү мектепке эмне кыласыңар? Мектепке келесиңер, Окуу башталат, азаматсыңар. Сага мектепте окуу жагабы? Ооба, жагат. Эмне үчүн окуу жылынын башталышын чыдамсыздык менен күтүшөт? Азаматсыңар, себеби мектепти сагынат, Балдар, бүгүн жакшы иштедиңер, жакшы иштедиңер. Мен Я класс боюнча силерге тапшырма берем. Ошону аткарасыңар. Силер үйдөн макалды эмне кыласыңар? Жаттап келесиңер, Эмки сабакта мен сурайм. Так, балдар, бүгүн биз сабакта эмне кылдык? Рефлексия. Рефлексия деген сөз бышыктоо. Рефлексия деген сөз бышыктоо болот. Это что рефлексия? Бышыктоо, да? Закрепление. Балдар, сабакта эмне жөнүндө сөз болду? Эмнелерди билдиңер? Эмнени түшүндүңөр?